Kazakistan'da Astana Media Week 2023 ötüp жатат. Негизги салттуу күзгүн медиа иш-чара адаттагыдай эле тармактын көйгөйлөрүн аныктап, жаңы өзгөрүүлөргө жол ачууга багытталган. Быйылкы жыйында маалыматтарды коргоо жана медиа мейкиндигин максималдуу санарептештирүү эң актуалдуу темага айланды. Жалпы алемде бул IT өнүмүнүн баламасы бар. Биздин эрекчелигибиз бул Негизинен дүйнөдө бул IT өнүмдүн үлгүсү бар. Биздин өзгөчөлүгүбүз биринчиден Казакстандын бардык массалык маалымат каражаттарын толук камтыганыбызда. Экинчиден бизде аналитикалык борборлорубуз бар. Бул медиа талдоо жаатындагы ар кандай максаттарды чечүүгө жардам берет. Жасалма интеллект сиз үчүн багытталган терс көрүнүшкө жооп даярдайт. Бир табылган негативге жооп дайындайт. Борбордук Азия чөлкөмүндөгү уникалдуу платформа катышуучуларды этика жана жоопкерчилик менен бирге маалымат мейкиндигинде жаңылууга, жалган маалыматка каршы турууга чакырат. Бул багыт атамекендик жана чет элдик себепчилер талкуулап пикир алмашып жатышат. Бул жылы жалпысынан Борбор калаанын медиа иш-чарасына Түркия, Корея, Орусия жана Борбор Азия чөлкөмүнөн келген тармактык талдоочулар чогулушту. Yani uluslararası açıdan baktığımızda tabii Orta Asya'nın merkezinde... El aralık dengeyde karasak bu iş çara Borbor Asya jana Türk dünyasından elemiz. Başka ülkelerden de tarmaktık adistlerdi jinayt. Başka çaytkanda el aralık dengeyde pikir almaşu forumu. Mınday masştabdu iş çaranın Kazakstan'da ötüşü, ölkünün medya tarmağı başkalarga ülgü ekeninin birden bir gösötküçü de esip deyip. İş birlikleri, projeler gelişiyor. Yani bu bakımdan bakıldığında Astana Medya Haftası çok güzel, çok önemli bir etkinlik. Havar Agentliği biz Kazakistan Respublikası, Orta Asya, Borbor Asya mamleketlerindeki malumat karajatlar menen kızmattaşuuga daярбыз. Мен ойлойм, бул Орта Азия мамлекетин өзүнүн регионалдык коопсуздугу үчүн дагы ошол массалык маалымат каражаттарынын жыйындары өтүп туруш керек. Бул жылы иш-чарага биринчи жолу көз карандысыз подкасттар жана санарептик контенттин авторлору тартылды. Жалпысынан Астана Медиа Вик 3 күндүн ичинде 2000'ден ашык катышуучуну чогултуп, 60'тан ашык топ менеджерлердин башын бириктирет деп күтүлүүдө.